Буга чейин президент Сооронбай Жээнбеков Борбор калаадагы бир катар маданий жайларды кыдырып, абалы менен таанышып чыкканы жалпыга маалым. Анын жыйынтыгында театр имараттарын капиталдык оңдоп түзөө үчүн тийиштүү тараптарга тапшырма берилип, каражат бөлүнгөн. Тизмеде Абдылас Малдыбаев атындагы Кыргыз улуттук академиялык опера жана балет театры да бар эле. Театрдын имараттарынын ички жана сырткы көрүнүшү толугу менен жаңылануудан өтүп, ноябрь айында ишке кирген турат. Абдылас Малдыбаев атындагы Кыргыз улуттук академиялык опера жана балет театрында жүрүп жаткан ремонт иштери 90% аяктады. Театрды капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөрүүгө мамлекет тарабынан 47 миллион сом акча каражаты бөлүнүп берилген. Имарат акыркы жолу 1978 жылы ремонттолгон. Кийин 2016-2017 жылдары жарым жартылай оңдоп түзөөдөн өткөрүлгөн. В прошлом году и позапрошлом году буга чейин имараттын сырткы көрүнүшү жасалган экен. Анын баары суу өтүп талкаланыптыр. Канализациянын көп жери тешилип, суу өтпөй жаман болуп калган. Санитардык түйүн бүтүндөй алмашылды. Кыскасы, театр ишке берилгенден бери алмашылбай келген. Чирип жарабай калган нерселер да 100% алмашылды. Бирок бул каражат да бир аз аздык кылат. Эми дагы 15 миллион сом табыла турган болсо, бардык бөлмөлөргө кондиционер коюп алат элек. Эгер жетпей калса, тиешелүү тарапка каражат сурап кайрылабыз деп турабыз. Театрдын балет залдарында Германиядан алынып келинген атайын балеттик линолеум төшөлгөн. Эми мындан ары балет топтору жаңы линолеумдун үстүндө машыгууларын улантат. Чет өлкөгө мен көп барып билип жүргөм, ошондой эле бүт бар да окшош. Эмне дегенде профессиональный линолеум бизде гримерный комнаталар бүт бар да жаңырып калды. Ошону айтып атпаймынбы? Артисттерге эмне керек? Биринчиден условия керек. Театрды ремонттоодо көп жылдан бери иштебей калган эң маанилүү ички байланыш, өрт коопсуздугу боюнча кабар берген система жана лифт да оңдолуп калыбына келтирилди. Азыр капиталдык ремонтту баштоо абдан татаал экен. Мурдагы учурларда мынчалык эмес эле. Тендер дегендер, дагы ушул дегенде жанагы проектный сметный документация дегендер абдан убакыт алат экен. Ошондо биз 2 ай чуркап жүрүп, августтун башталышында толук кандуу подрядчиктер иштей баштады. Бүгүнкү күндө 90% бүттү. Ушундай эле оңдоп түзөө иштери Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театрында жана Чыңгыз Айтматов атындагы Орус драма театрында да жүрүп жатат. Быйыл өкмөт театралдык мекемелерди оңдоого жалпы 198 миллион сом акча каражатын бөлгөн. Айдар Темиралиев, Кенжебек Максат уулу, Пирамида.